Жума Марик, урматтуу радио окуучулар, парламент радиосунун адаттагыдай эле жума күнкү программаларынын жүрүшүндө жума баянын сунуш кылабыз. Студияда мейманда Кыргызстан ислам университетинин проректору Бакытбек Ниязов. Студияда саламатсызбы, кош келиңиз. Жума Марик болсун. Ушул бүгүнкү баяныңызда орозого тушташ негизги бир орчундо ар бир адамдын милдети бар, бул фитр садакасын берүү. Ушунун суммасы жөнүндө анын кайсы убакытка чейин берип бүтүш керек? Ушулар тууралуу маалымат берсеңиз. Бол дегенин болтуруп, жүрөктөрдү ыйман нуруна толтурган Кудай Тааланын ысмы менен. Албетте тутуп жаткан орозолор, өтөлүп жаткан амалдар, кайрымдуулуктар кабыл болсун. Анын катарында мына ошол кайрымдуулук дегидей, кайрымдуулук иретинде сиз белгилеп кеткен фитр садакасы же бизде орозо питер деп дагы аталат. Мына ошол орозо питер дегенде түшүнүк бар. Ал негизинен те айт күнүнө чейин бериле турган бир ар бир момун мусулмандын мойнундагы бурчу. Ал бул күнгө чейин мына ошол орозо питер негизи эле шариятыбызда буудайдын наркы менен, арпанын наркы менен, мейиздин наркы менен, анан жанакы финиктин наркы менен берилип келет. Эми быйылкы жылдын эсебин алып карай турган болсок, анча-мынча кээ бир өзгөчөлүктөрдү жанакы баанын кымбатташын эске алып, адатта 40 сомдун төгөрөгүндө буга чейин төлөп келген болсок, берип келген болсок, быйылкы жылкысы буудайдын наркы менен эсептегенде 56 сомду түзүп отурат. Ал эми арпанын наркы менен эсептегенде арпанын наркы буудайга караганда арзаныраак болгон менен, бирок арпаны буудайды 1 килограмм 600 грамм. Ал эми арпаны болсо 3 килограмм 200 грамм. Мына ошондон улам кимден эле болбосун быйылкы жыл орозо битир канча экен десе 40 сом же болбосом 45 сом же болбосом ошол эле 56 сом деп эң аз өлчөмүн айтып келебиз. Бул көрүнүш ар бир адамдын деңгээлине жараша болуш керек. Буга чейин деле баса белгилеп кеткенибиздей, мына ошол орозо битирди берген адам дагы, алган адам дагы мындай жүрөгү жылый тургандай болуш керек да. Анан мингени 570 боло турган болсо, жашаганы жанакындай хан сарай боло турган болсо 56 сом менен чектелбестен, балким финиктин баасы менен же болбосо мейиздин баасы менен берип кое турган болсо өзүнө да жакшы, жанакы алган адам дагы ыраазы болуп ал дагы бир кубанат. Эмне үчүн орозо айт дегидей? Мына ошол орозо айтка жакындатып, чукулдатып берген чакта жанакы анча-мынча орозо питирди алган бейбешара жарды жакырдагын ошол эл катарынан калбастан орозо айтта айттап мындай майрамдын даамын татсын деген мааниде ошол орозо айтка жакындатып берген жакшы. Албетте бул маселени кимге берет дегенде адатта биз мечиттерге берип келебиз. Ал да жакшы, анткени кимдир бирөө бар, мен жете албаган жерге алардын колу жетет дегидей. Мына ошол сыңары орозо питирди берген чакта деле, жалпы эле кайыр садаканы берген чагыбызда бул өзүбүздүн төгөрөк четти алгач байкап көрүп, эгерде жарды жакыр боло турган болсо кошуналарыбыздан, тууган уругубуздун арасында ошол эле студенттер болсун, контракт төлөгөн майыптар болсун, мына ошолорго бергенибиз жакшыраак болуп эсептелет. Эми биротоло орозо питир дегидей, мына ошол орозо питир менен да биргеликте орозочулукта орозо кармай албай калган аксакалдардын милдети кандай болот? Жана милдети кандай болот? Курани Керимде уалаллазина ютикунаху фидиятун, кимде ким орозо тутууга дарамети чамасы жетпесе карылыктан улам, анан ден соолук дегенде ошол карылыктан улам да. Кээ бир кары картаң аксакалдар бар, бирок алардын ден соолугу мыкты болгондуктан орозо кармай алат. Кээ бирөөлөр ден соолук дегидей жакшыраак, бирок ден соолугу чамасы жетпейт, алар эртеңги күнү сакайып кетүүгө мүмкүнчүлүгү бар да, алар кийин деле казасын тутуп берүүгө мүмкүн. Ал эми карылыктан улам
Ошол эле учурда ден соолугу чамасы жетпейт, ошолор фидиясын берет дейт. Фидиясын мына ошол 30 күндүк орозону жөн эле чыгып кетпестен, эч нерсе болбогондой эле четте калып калбастан, балким өзүнө бир аз айыптуу ушул ыйык айдын орозосун элдин баарысы кармады, тутту, мен кармай албай калдым деп айыптуу катарында мына ошол фидиясын, фидия эмне дегенде бир жарды чакырдын таамы мискин, жарды чакырдын жанакы эртели кечки тамак ашы тоюмдугу. Орточолоп алган тоюмдугун берет да. Мына ошентип фидия маселеси дагы эске алып кетишибиз керек. Кээ бир учурда, мисалы, орозо кармай албай калгандар жөнүндө сөз болгондо, ооз ачтырып коёюн деп өзүнүн жоопкерчилигин сезе билгендер бар да. Ушун менен фидияны жаап кетти десек болобу? Орозо кармай албай калган дегенде дагы эле ошол жанакы кимдер дегенде карылыктан улам да. Анан жаш эле туруп, же болбосо мындай орозо кармаганга эринип, анан бирөөгө ооз ачтырып коюп, аны менен кутулбайбыз. Ал ооз ачтырып койгонубуз сооп катарында биздин чөнтөгүбүзгө, копилкабызга түшө берет сообу. А бирок орозонун парзынан, карзынан кутула албайбыз. Албетте ооз ачтырып дегидей быйылкы жылы мына Рамазан айынын ортосуна келип отурабыз. Кечээ эле Рамазан айына кирип келдик эле, бүгүнкү күнү ортолоп. Мына ошого чейин эл арасында мына аралап кээ бир ишкерлер, кала берсе жеке жарандар үй бүлөсү менен эл арасында ушул ифтарлыктарды берип отурат да. Ифтарлыктардын дасторконун сунуу болтурат. Албетте бул да болсо мындай четтен караганда жакшы бир жөрөлгө, жакшы бир көрүнүш адам көрүп туруп, мына ошол адамдардын соопко умтулгандыгына, анан да болсо мына ошол жердеги ифтарлыкка келген адамдын ар бири жок эле дегенде ошол ифтарлык берген, ооз ачтырган адамга батасын айтып жатат да. Мына ошол батасы менен ошол адамдын өзү да көгөрөт. Анан калса ошол жердеги айтылган бата менен эл жерибиз да көгөрөт, Кудай буюрса. Ушул орозо тутуучулардын катарында башка улуттун өкүлдөрү исламды кабыл алып, мындай орозо кармоого бел байлагандар бизде жолугабы? Андайларды Кудай сиздин тилиңизге салып отурат. Биз мына быйылкы жылы катме тарабыда ошол жерде күбө болуп калдык. Бир орус улутундагы жигит. Мындан 4 жыл мурда мусульманчылыкты кабыл алып, мына ошол 4 жыл аралыгында Куранды толугу менен жаттап, катмага, имамчылыкка өтүп берип отурат да. Эми ушуну көрүп туруп, жеке мен артында туруп, бир тараптан уялсам, бир тараптан суктандым. Уялганым, ал жигит 4 жыл аралыгында Куранды толук, мыкты, бышык жаттап алган болсо, мен ушунча мезгилден бери 4 сүрөнү жаттай алдымбы деп. А суктанганым, Кудайым ошол жигиттин жүрөгүнө, дилине өзүнүн ыйык сөзүнү, аманатыны ошол жигиттин жүрөгүндө сактаптыр. Адатта биз бир баалуу белегибиз боло турган болсо, же буюмубуз боло турган болсо, ишеничтүү жерде сактайбыз. Же болбосо сапарга кетип жатып, ишеничтүү адамга үй жайыбызды дайындап кетебиз. Ансыңары Кудай Таала дагы өзүнүн ыйык болгон мына ошол баалуу ыйык сөзүн ошол жигиттин жүрөгүндө сактап жатат да. Эмне үчүн менин жүрөгүмдө сактабады? Ал дегени ишеничтүү дегенге кайра эле келе турган болсок, мен дагы эле болсо ошол Кудай Тааланын ишеничине кире элекменби деген суроо туулат да. Ишеничине кириш үчүн мына үстүбүздөгү ушул Рамазан айы дагы да болсо адам баласы жан дүйнөсүн аруулап тазарта турган ай. Мына ошол ишке баралсак, ал учурда таза болгон жерге бул Кудай Тааланын илими болсун, Кудай Тааланын ыйык сөзү болсун, таза, өзү таза ыйык, ыйык жерге, таза жерге гана отурат, жайгашат да. Рахмат анда атайын студияга келип бергениңиз үчүн. Урматтуу радиочулар, өзүңүздөр уккандай жума баянында орозонун касиети тууралуу сөз болду. Өзгөчө витир садакада кандай мамиле керектиги тууралуу түшүндүрүлдү. Студияда мейманда Кыргыз Республикасындагы Ислам университетинин проректору
Бакытбек Ниязов болду. Салбатта калыңыздар.